Ассалам алейкум, Батыр Путур каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? Ордолуу Ош шаарынан ысык салам. Бүгүн биз сиздерди валюта курстары менен тааныштырып кетели. 10-ноябрга карата Керемет банкта 83,50 доллар, 84,50 евро, 1,36 рубль. Ал эми Халык банкта 83,50 доллар, рубль 1,36, евро 84,30 экен. Компаньон банкта дагы 83,50 доллар, евро 84, рубль 1,36. Банк Азияде дагы 83,50 доллар, 84,30 евро, 1,36 рубль экен. Финка банкта дагы 83,50 доллар, евро 84,50, рубль 1,36 экен, достор. Каналга катталып, лайк басып кеткиле. Дос Кредо банкта 83,50 доллар, рубль 1,36, евро 84,40 экен. Кийинки биздин көрсөтө турган банк Эко Исламик банк, 83,50 доллар, рубль 1,36, евро 84 экен. Бул Эко Исламик банк болду. Эми акча алмаштыруучу жайда 85,20 доллар, 1,35 рубль, евро түгөнүп калыптыр бул жерде. Айыл банкта дагы эле свет жок. Келечек базарды карай кеттик. Ошол жердеги обмен валюталарды. Мынакей. Ой, 85 дейт го доллар. Евро 84, рубль 1,35 дейт. Доллар евродон обгон алып кетиптир, достор. Ылайды чачыратып эле өтүп кетиптир. Обмен валюта, келечек базардагы обмен валюталарда курстар ушундай экен. Видео жакса, лайк басып, кийинки видеодо дагы эмнелерди тартайлы, ой пикириңиздерди калтырып кетиңиздер. Каналга катталганды унутпагыла, подписаться кылып койгула, достор. Биз сиздер үчүн болушунча аракет кылдык. Сиздер биздер үчүн лайкылдатып бергиле, лайкылдатып. Күтүп калабыз, достор.